Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары! Бүгүнкү күнгө 3-июнь 2023 жылы биз Ноокат районунун Кара Бел айыл өкмөтүнүн Кайры Агач айылына келдик. Ошол жерде медресе ачылып атат экен. Силерге дарегин айтып кетсек, мына Ош жактан келип аткан, Ноокат жактан келип атканда сол жакта, мына Кызыл Кыя жана Баткен жактан келип атканда оң жакка кире бересиздер. Ушул жакта күнгөйдө Абдыкадыр ажы атындагы мечиттин жанында медресе ачылган. Ошол жерден маалымат алабыз. Сиздерден, бизден алсай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Ошо менен бирге айтып кетерчи нерсе, окуучулар, мектеп окуучулары алат экен. Азыр ошол жака кеттик. Адресине түшүндүңүздөр да. Ноокат жактан келип атканда оң жакта, Кызыл Кыя, Баткенден келип атканда сол жакта, Күнгөйгө бурулган жолдо. Урматтуу туугандар, биз азыр келдик. Келгенде мына эки жака бурулат жолчу. Жол бурулганда биз мына ушул жака, мына дөңгө карап чыгып кете бересиздер, урматтуу туугандар. Дөңгө карап чыгып кете бересиздер, бул жака бурулбайсыздар. Бул жака кышлакка кирип кетет, а бул жака болсо медресеге кирип кетет. Медресенин жанында көрүшөбүз анда. Урматтуу туугандар, келдик азыр биз мына Күнгөй медресесинечи, Абдукадыр ажы атындагы медресеге келдик. Азыр күтүп жатабыз, устазы келсе ачып берет. Мечит бар, мечиттин жанында мына медресе. Караңыздар, урматтуу туугандар. Азыр ушул жерден маалымат алабыз. Бизден алыстабай, лайк басып, коммент жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Келечекте, кудай буюрса, маетте кыздар медресеси ачылат. Уже быйылдан кийин ачылып калышы мүмкүн, быйыл балдарыкы. Анан айтып кетерчи нерсе, окуучу балдарыңыздарды жөнөтсөңүздөр болот. 8-июнь күнү ачылышы болот, иншалла, кудай кааласа. Кудай буюрса, саат 9да ачылышы болот. Ачылыштан дагы сиздерге маалымат алып беребиз. Урматтуу туугандар, мына келдик биз азыр медресеге келдик. Азыр ичиге кирип кетип атабыз, урматтуу туугандар. Азыр ичкерини көрсөтөбүз. Күнгөйдөгү Абдукадыр ажы атындагы медресеге келдик. Ошол жерден маалымат алабыз. Кеттик. Урматтуу туугандар, келдик азыр, мына караңыздар. Кудай кааласа, 8-июнь күнү ачылышы болот экен. Мына окула турган жери, окула турган биринчи комнатасы. Азыр дагы башка комнатаны көрсөтөбүз. Кеттик. Абдукадыр ажы атындагы медресе, Күнгөйдөгү мечит жана медресе, балдардын медресеси. Мына экинчи комната экен, урматтуу туугандар. Экинчи комната. Мына үчүнчү комната. Урматтуу туугандар, мына ушу жатаканасы экен, караңыздар. Жатаканасы. Байланыш номерлерин жазып коебуз. Байланышып, 8-июнь күнү балдарыңызды алып келсеңиздер болот. Кыргызстандын кайсы жеринен болсо алып келсеңиздер, жатаканасы бар, тамак ашы ичинде. Пулун сурап билип беребиз. Айына канча экен? Канчанчы күнү канчанчы күнгөчө окуу болот? Анан кайсы сабактардан берет? Эмне кылып билип, эмне кылабыз, сиздерге айтып коебуз. Макулбу? Туугандар, кеттик анда. Урматтуу туугандар, азыр ошол сүйлөштүм медресенин ээси мененчи. Мына жатып окугандарга айга 3000ден экен, мына келип кетип окугандарга 2000 экен. Анан келип кеткендерге тамак ашы бар экен. Урматтуу туугандар, шашылыңыздар, 8-июнь күнү местолор чектелүү. Азыр телефон номерларын жазып, не кылып коебуз, бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Анда кеттик. Ушу менен Ноокат Кабар 24 каналы сиздер менен коштошот. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Дагы 8-июнь күнү ачылышка келип тартабыз. Бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Өзүмдүн атымдан жана Ноокат Кабар 24 каналынын атынан силерге тынччылык, аманчылык каалайм. Баарыңыздар тынч болуңуздар, аман болуңуздар.